Саламатсыздарбы! Мен Алысбек Жумаканов менин аты жөнүм. Мен бир балам Америкада жашайт эле 15 жылдан бери. Анан быйыл барып калып, ошол кичине бир неберемде анча мынча жана аутический спектрде бир жетишпегендиктер проблемасын байкап калып, анан ушул Руми Пульс, Турциядагы Стамбул шаарында экен, ошол жерде өзүм келип көрүп, биринчи кандай иштеши экен, врачтар менен сүйлөшүп, баарын көрүп туруп, анан ушул жерге алып келдим. Өзүм барып алып келип, анан ушул стволовой клетка менен азыр кийинки убакта ушул жакшы, жаңы чыгып аткан багыт болуп атат. Эми азыр көп клиникалар ар кайсы нерселерди айтып эле, мындай бат эле дарылай деген дагы нерселер көп экен. Анан бирок мен ушул жерди тандап алдым. Мен анткени өзүм биологмун, эми өзүм немем, ветеринардык доктормун. Мага ушул жагы кичине көбүрөөк жакты, анткени стволовой клеткалар бул кайра организмге өзүнөн алып, өзүнүн организминен ауто материал өзүнөн алып, кайра ошону тазалап лабораториядан, анан стволовой клеткаларды кайра организмге саят экен. Провокация кылып, бул да аутотерапияга кирип калат. Анан ошол эми биринчи Кудай Таалам шыпа берсин деп тиленип атабыз. Мен ошол жакшы болуп кетсин деп. Врачтарга рахмат, бул жерде ошол Турциядагы эң мыкты врачтар, ушул персоналдарына рахмат. Жакшы тосуп алып, жакшы мамиле жасап, ошол жакшы биз менен кошо тиленип, баталарын берип ушинтип атат. Өзгөчө биздин Гүлжан аттуу кызыбыз, өзү кыргызстандык болсо да, ушу Турцияда эми жашап, эмгектенет экен. Чоң рахмат айтам ошол Гүлжанга дагы, бизге абдан чоң мамиле жакшы жасап, айыккандай эле болду. Эми жакшы тилек жарым ырыс дейт. Кудай буюрса, анан дагы жакшы болуп кетсе дагы, биз өзүбүзчө дагы эме беребиз, дагы комментарий беребиз, интервью беребиз. Балдардын баары оорубасын, балдар жакшы болсун, ушул врачтар бүткүл дүйнө жүзүндө ушул аман болсун, ушулардын колдору жакшы болсун, ийгиликтүү болсун. Чоң рахмат.